Баарыңыздарга салам. Сиздер менен мен бүгүн 16-каталогдогу, ооба, заказдар менен бөлүшөйүн. Мен каталог сайын заказды бөлүп бөлүп кетиргендиктен, көп заказдарым сатылып кетип атат, өзүм колдонуп атам, и ошо менен заказдарым толук болбой калып атат да. Мурун бир заказды толук эле бир көтөрүп койчу элем, азыр бөлүп кетирип калдым, ошондон ушундай болуп калып атат. Азыр бар заказдарым менен бөлүшөйүн мына. Влажный салфетки, Фаберлик компаниясынын влажный салфеткалары, мурунку купондор менен алдым. Мага 66 сомдон келди. Негизи 26% скидка менен мага 100 сомго келмек, а мен 66 сомдон алдым. Мариям, артикулу 1698, ичинде 50 штук болот. Аябай сонун экен салфеткалары, чоң, аябай сонун прям. Мен постоянно эки жака чыкканда колдоном буларды, мага аябай жакты. Андан кийин Фаберлик Эксперт сериясынын краскасы, цвети каштан, золотистый. Мариям, золотистый каштан. Мага муну по срокам годности бүтүп аткандыктан, мен болгону 39 сомго алдым. Каталог баасында 189 сомдон турат. Мариям, андан кийин Ботаника сериясынын краскасы. Мен Ботаника сериясын аябай жакшы көрөм. Мына дагы бир краска, бул осенний лес, 834 номери. Сонун цветти берет экен. Биринчи краска бүткөндө узун чачка бирөө жетпей калып да, еще экинчисин алдык да. Андан кийин для обуви мындай рюкзак бар бутка. Мариям, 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 именно бут кийим салганга аябай сонун экен. Мен кызыма алып бердим, прям вообще шикарный. Мындай болуп тартылып калат экен да, и чоңдугу аябай эле чоң экен. Балдарга да бар атайын, башка цветтери, башка цветин дагы алсаңыздар болот. Андан кийин вообще шикарный плед алдым, балама алдым. Бул аябай чоң плед, прям чоң киши оронип жатса деле прям жетчүдөй плед да, узундугу аябай чоң. Азыр көрсөтүп көрөйүн. Мариям, камерчиктен өтүп турчу. Мындай кылып көрсөтөйүн сиздерге чоңдугун. Бул аябай чоң да, караңыздар, камерага батпай атат еще. И узундугу дагы аябай узун. Мына ушундай жаап калат экен да, аябай чоң экен, жеңил, жумшак, анан аябай жылуу, мага аябай жакты. Кийинки Био Арктиктин атайын маскасын алдым чачка. Именно бул для окрашенных и осветленных волос. Мен чачымды постоянно боёйм, ошондуктан ошонусун алдым. Тоже купон менен 68 сомго алдым окшойт, өтө арзан алдым. Артикул 8626, 150 миллиграмм экен. Ача электим да, бүгүн көрөмүн масканы. Чачка маскага тоже аябай көнүп алдым уже. Кийинки еще мындай скраб алдым, отшелушивающий скраб, артикул 1826, лимонный монпансье. Тоже скидка менен аябай арзан алдым. Чыксаң, чыгып аласың эшикке. Муну да тоже ача элекмин, пока менде башка скраб бар. Бүткөндөн кийин мен муну колдономун. Кийинкиси бизде мындай сонун набор бар. Бул жакта кимге кандай белек кылам деп билбей жатсаңыздар, кандай жыт жагат билбей жатсаңыздар, ушундай сонун подарочный набор берсеңиздер болот. Бул жакта үч атыр бар. Кызым каталог сурап атат. Бул жакта мына 15 миллиграммдан үч жыт бар. Мына бул Рената, берем асың. Рената биринчиси, экинчиси бул Дизрабль, билесиздер, бизде новинка чыккан Дизрабль. Ал эми үчүнчү жыт болсо бул Бьюти Кафе. Бьюти Кафе, мына көрдүңүздөрбү, үчөө тең аябай нежный жыттары, 15 миллиграммдан ар бири. Эгерде ар бирин өзүнчө 15 миллиграммдыктарды ала турган болсоңуздар, кымбат чыгып калат. А эми могул наборду болгону 525 сомго, каталог баасында 20-26% скидкаңыздар менен либо 420 сомго, либо 389 сомго ала аласыздар. Андан кийин гель лубрикант, бул каталогдо азыр скидка менен келди. Ушул страницадан канча бир эки продукцияны алсаңыздар, скидка менен деп 135тен алдым окшойт. Каталог баасында менин баам менен где-то 100 сомдой болду. Артикул 8723, гель лубрикант для интимных отношений. Бирок бул андан тышкары бул кургак, мисалы, кургак кол кургак болот, мындай чыканактар кургак болот, ошол жерге сүйкөсөңүздөр, аябай сонун жардам берет. Ошондой эле отзывдардан угуп атам, окуп атам, геморройго, анан женский ооруларга өтө жакшы деп. Скидка менен мен экөөнү алдым. Бул жакта 50 миллиграммдан. Билесиздер, бизде Virgin Star деген өтө популярный бир продукция бар, 1500 сомдон турат крем, и ошондон кийин. Көпчүлүк аялдар боюнда болуп төрөшөт да. Вот ошонун эле аналогу гель лубрикант, бирок бизде өтө арзан турат, 1,5 миң сомго. Сиздер азыркы баа менен беш алтыны ала аласыздар да. Вот андан кийин мен постоянно колдонгон коралловый кальций. Мен уже нече, төртөөнү заказ кылдым. Мурун дагы бирөөнү коштум эле мурунку каталогдо, мурунку заказымда. Мына коралловый кальций, төртөөнү алдым. Артикулу 15392. Бул эмнеге жардам берет? Бул жакта 12 сашеден турат, 12 пакетиктерден турат, мини пакетиктерден турат. Муну кандай кылып колдоносуздар? 1,5 литр сууга куясыздар. Обычно аяктан алып келген сууга эле куюп койсоңуздар болот. Биз ичкен эле, кайнатылбаган эле, кайнатылбаган, эң башкысы, кайнатылбаган сууга, 1,5 литр сууга бир пакетик саласыздар дагы, 30-40 мүнөттөн кийин иче бересиздер. Кичинекей балдарга өтө сонун. Билесиздер, адамдын өзүнүн эле организм 80% суудан турат и кальцийди суу менен ичкенде бул өтө жакшы сиңет и организмдин кабыл алуусу дагы өтө жакшы болот да. Бул маржан кальций деп коет. Мен ушул каталогдо 239 сом каталог басымда келди, 26% менен мен 184 сомдон алдым. Ошондуктан өтө көп алдым. Жайында да ушундай акция менен келгенде көп алып алдым эле. Анын эми бүткөн и мында дагы кайра көп алып алдым. Бул постоянно эле ичечү эле нерсе, кичинекей балдардан чоңуна чейин бүт үй бүлөгө керектүү нерсе. Эгерде сууну фильтр кылып иче албай атсаңыздар, фильтр жок болсо мисалы, кандай кылам десеңиздер, мына ушул эле коралловый кальцийди салып койсоңуздар, силерге сууңар фильтр дагы болот и плюс пайдалуу да болот, кальций болот. Кичинекей чоңдорго баардыгына кете берет. Андан кийинки мен жакшы көргөн серия — Ботаника сериясы, только бул 60+, шиповник менен женьшень, дневной анан ночной крем. Дневнойдун артикулу 0786, ночнойнуку 0787. Муну, конечно, комплексно колдонуш керек: тоник, гель для умывания, маскалар менен кошо. Бул заказ болчу, ошондуктан дневной, ночной крем. Бизде, билесиздер, 20+, 30+, 40, 50, 60+ деп өз өзүнчө бөлүнүп турат. Именно мына 60+, дневной, ночной. Ботаника серияси аябай сонун серия, бирок ошол эле учурда аябай арзан серия да. Анан мен азыркы учурда постоянно колдонуп жаткан Energy Boom, артикул 15319. Бул энергияны өтө сонун берет. Негизи муну по три порции в день дейт, запивая стаканом воды, то есть бир күндө үч штуктан ичсе болот. Бирден ичсеңиз болот, экиден ичсеңиз болот, каалашыңыз мындай, өзүңүзгө жараша. Бирок мен күнүнө үчтөн ичемин. Бул эмизгендерге жана боюнда барларга болбойт. Эгерде сиз эмизбесеңиз жана боюңузда жок болсо, анда иче берсеңиз болот. Энергияны өтө сонун берет, шалдырабайсыз, чарчабайсыз, энергично жүрөсүз да. Мага ошонусу жагат и мен ошондуктан постоянно аламын. И ультра кондиционер для белья, муну 11275, тоже срок годности, по моему, январга чейин, 2020-жылдын, вот декабрдын 19уна бүтөт экен срок годности. Где то еще бир ай, ровно бир ай убакыт бар экен. 9 сомго алдымбы, ушундай алдым да. Биринчи көбүнчөсү мен пробниктен баштайм да, биринчи пробникти колдоном. Эгерде жаккан болсо, анан чоңун алам да. Это очень удобно да, тем более пробниктер өтө арзан и көпкө эле жетет. Менин кыска заказымдын жарымы ушул болду, жарымы кетип калды. Баарыңыздарга ийгилик каалаймын. Көңүл буруп көргөнүңүздөргө чоң рахмат.